BBC дүрбүсүндө подкасты аны бул жолу мен Эленора Сагындык кызы алып барып жатам. АКШда орус аял өзүнө окшош адамды уландырып, анын документтерин уурдап алган үчүн 21 жылга түрмөгө кесилди. BBC кабарчысы Джессика Паркердин баяндамасын уктурабыз. According to the authorities, 47-year-old Бийликтин маалыматтарына караганда, Бруклиндеги Шипсхедс Бейде жашаган 47 жаштагы Виктория Насырова 2016 жылы Квинсте турган өзүнүн косметологуна барган. Ага чизкейк алып берип, абдан күчтүү дары кошуп койгон. Эки аял орусча сүйлөшкөн. Анын үстүнө экөтең бири-бирине окшош болушкан. Косметолог десертти жегенден кийин өзүн начар сезип, эс үчүн жоготкон. Ооруканадан чыккандан кийин паспортун жана жумушка уруксаат берген кагазын, башка кымбат баалуу буюмдарын таппай калган. Анын өз жанын кыюуга аракет кылган деп ойлошсун дегенби, таблеткалар жерде чачылып калган болот. Өкүм чыгып жатканда округдун прокурору Виктория Насырованы ашынган аферист деп атады. Con artist. Бул BBC дүрбүсүндө подкасты болду.